Söyley Maçkala. Tan yaxşı bolsun hürmetli radio tinglovchilar. Dağistan radionu qumuq redaksiyası özünü berilişlerin başlay. Efirde yangılıklar degen malumat programı. Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин өлкөнүн Пачалык Советинин президиумунун составын жаңырткан. Пачалык Советине жаңыртылган президиумунун составына артта кошулган 9 региондун жолбашчыларынын арасында Дагыстандын башчысы Рамазан Абдулатипов да бар. Россия Федерациясынын Пачалык Совети Россия Федерациясынын президентинин карары болгон өлкөнүн ахамиятлуу маселелерин чечмек үчүн 2000-жылы курулган. Россия Федерациясынын Пачалык Советинин составына Россия регионунун жолбашчылары, олай да Пачалык Советинин составына пачалык ва жамият чалышууда сынавы бар Россия Федерациясынын субъекттеринин алдагы жолбашчылары да болмага болот. Дагыстан Республиканын Хукуматынын председатели Абдусамат Хамитовнун жолбашчылыгы болгон бир-бир ахамияттуу маселелерге багышланган кеңеш өткөрүлгөн. Кеңеште Саулай өлкөдө ноябрь айынын 4-үнө белгиленген Халк бирлигинин күнүн өткөрүүгө азырлык көрүү чараларынын барышы хакында Дагыстан Республиканын Хукуматынын вице-премьери Рамазан Жафаров маалымат берип сүйлөгөн. Кеңеште улайда Дагыстан Республиканын Халк жыйынынын 42-нчи сессиясына арага салыныжак маселелер, республиканын министрликлерини ва ведомстволарынын жолбашчылары болсо, Дербент шаарынын 2000 жылдыгына азырлык көрүүнү өлчөүнү, исполнительный хакимлик органдары өткөрүлгөн иштери хакында да сөз жүрүлгөн. Дагыстан Республиканы промышленны, сатуу алуу, далакчылык маселелерге карайган министри Юсуп Умабов кеңештин ортакчыларын Дагыстан лизинг компаниясы деген фонддун иши менен тааныш эткен. Дагыстан Республиканы энергетика агентлигинин председатели Муртазали Гитинасулов Есентукиде Темирказык Кавказ региону энергетика комплексин жоруулаштыруу маселелерге багышланган кеңеште ортакчылык эткен ва Темирказык федерал округда колдонгон электр күч үчүн топлонгон борч хакында маалымат берип сүйлөгөн. Муртазали Гитинасулов өткөн 9 айынын ичинде колдонгон энергетика күчүнүн 80%ына хагы төлөнгөнүн эскерген. Умуми алганда, республикада электрик ток үчүн хак төлөө бир кадар жакшылашкан. Şu хакта Россия Федерациясынын энергетика министринин заместители де эскерген. Темирказык Кавказ федерал округунун куруучуларынын гильдиясынын жолбашчылары Пятигорск шаарында өткөрүлгөн халкара экономика форумуна ортакчылык эткен. Булай даражалы, булай кең өлчөүлүү чара региондо биринчилей өткөрүлгөн. Чарада 300 далапчы, юук ва ирак тыш өлкөлөрдөн келген вакиллер, yerli хакимлик органдарынын ва жамият курумдарынын вакиллери ортакчылык эткен. Олай да Кыбла Осетиядан, Абхазиядан, Армениядан, Турциядан, Азербайджандан, Афганистандан, Китайдан, Вьетнамдан, Ираннан Шри-Ланкадан келген вакиллерде ортакчылык эткен. Форум региондун тыш экономика байланыштарын өстүрүү эмик ахамияттуу маселелерин арага салып ойлошмак үчүн өткөрүлө. Темирказык Кавказны ва тыш өлкөлөрдү алдылы курулуш курумдарынын арасында пайдалуу аралыктар жүрүтүүгө болушлук эти. Форумнун ортакчылары Темирказык Кавказ региондун экономикасын өстүрмөк, регион малларын сатаган күйүн жоруулаштырмак, экономика субъектлери ва хакимлик органдарына арасында бирге иш көрүүгө болушлук этүүгө байланыштуу таклифтер берген. Форум келечекте де хакимлик органдарыны да, далапчылыгыны да, тыш өлкөлүк далапчылыгынын да арасында сөйлөшүүлөр өткөрмөк үчүн оңайлуу жерге айланажагына инанма сүйөмөн. Дей форумнун барышына өзүнүн сөйлөөүнө Темирказык Кавказнын куруучуларынын гильдиясынын жолбашчысы Али Шабанов. Чараны алдына салынган асылуу масала жаңы экономика шартларда далапчылыкны өстүрүүнүн жолдорун белгилөө ва региондун экономикасына жаңы даражага чыкмага көмөк этүү.
Программаны дәвам итәбез. Дагыстан Пачалык Техника Университеты ашамлык малланы саньянын арттыруу деген 4-нчү бүтүн Россия илми конференция өткөрүлгөн. Чарада Дагыстан Республиканы Юрт хозяйства ва сурсат министрлигини, Дагыстан Пачалык Университетини ва Дагыстан Пачалык Юрт хозяйства университетини вакиллери ортакчылык эткен. Дагыстан Пачалык Техника Университетте дагыда курулуш тармакта саньялы малланы коллоо масалага багышланган кеңеште өткөрүлгөн. Кеңешни ача туруп, Темирказы Кавказ Федерал округунун куруучуларынын гильдиясынын генеральный директору, Нострою советинин члени Али Шабанов курулуш иштерде өз ишин өздөр жүрүтөгөн курумдун ролу хакында хабарлаган. Ол эскергени эмик, арттагы жылдарда курулуш рынокунун ортакчыларына салынмаган талаптар кыйла арткан. Куруучуларны милли куруму кабыл эткен программаларга көрө, тармакта иштегендерди өр неде орто билими болмага, олайда аттестациядан өтмөгө керектир. Булай алганда, курулушну саньяны тармакта колдонулган материалдардын саньянынан хасил болот. Бүгүн курулуш тармакта колдонулган материалдардын саньяны тийиштүү даражада түгөл. Саньялы ва коркунчсуз үйлөр курмак, муна куруучуларны алдына салынган асыл талап. Тек замандар алышына, заманга көрө технологияларда, эскилеринин орнуна яңылары келе. Биз куруучулар заманга көрө жүрмөгө, яңы технологияларды коллоп иштемеге керекпиз. Өр квалификациялуу каспчулар азырлоо биздин ишибиздин асыл бөлүгү санала. Республиканын хакимлик органдары менен өткөрген сүйлөшүүлөрүнүн натыйжасында биз Махачкала шаарда 17 ва 21 номерли профтех училищелерин курчусунне ва Каспийск шаарда 6 номерли профтех училищелерин курчусунне курулуш коллежлер курдук. Бу сааткы вактыда Дагыстан Республиканын билим берүү ва илмий министрлигини де Темирказы Кавказ Федерал округунун куруучуларынын гильдиясынын да арасында өр квалификациялуу каспчулар азырлоого биздин курулуштарыбызда каспы алыштырма, олайда биздин компанияларга ишке алууга байлалуу разылешүүлөрүнүн проектинин үстүндө сүйлөшүүлөр жүрүлүп тура. Дей кеңешинин барышына өзүнүн сөйлөөнү Темирказы Кавказ Федерал округунун куруучуларынын гильдиясынын генеральный директору Али Шабанов. Чараны барышына кафедраланы ва лабораторияланы бүгүнкү талаптарына жооп берген ясандыруулар менен таэмин этүү, дарс берүүчүлөр жетишмегени, курулуш факультетин окуп биттиргенлерди иш менен таэмин этүү менен байланыштуу маселелер да арага салынган. Махачкалада Каспий деңизине өткөн дөөрү бүгүнү ва келечеги деген халкара конференция өткөрүлө. Конференцияда Азербайджан Республиканын микробиология институтунун директору профессор Салманов Каспий деңизине айланасындагы атаулану суунун тазалыгы деген темага көрө өзүнүн докладында арттагы 10 жылдын ичинде арага чыккан кемчиликтер хакында айткан. Каспий деңиз биздин зор улуу байлыгыбыз. Арттагы 50 жылдын ичинде Каспий деңизине айланасындагы хал кыйла алышынган. Каспий деңизине бир-бир атауларына 60-нчу жылларда болгон байлыклары чыкалмаган. Бүгүн биздин алдыбызда салынган асыл масала халны жакшы жанына алыштырмак. Шо иш яңгыз этип болгон иш түгүл. Шо ишни биз бирге этмеге керекпиз, дей профессор Салманов. Журналисттер булагы өзүнүн лакырына Астрахан Пачалык университетинин кафедрасынын заведующий Зайцев Каспий деңизимик теңсиз байлыгыны биз кадирин билмеге, асырап колломага керекпиз. Бүгүн улуу компаниялар деңиздин түбүнөн каранап газ чыгаруу менен машгул. Биз буса деңиздин түбүндөгү халны актарып, тергөөлөр эткерип турмага керекпиз. Булай конференциялар, жолугуулар бизге неймик иштер этмеге керекни аңлата, көмөк эти, дей профессор Зайцев. Бу конференция 2014-2020 жылдарга Россиянын илмий-техника комплексин өстүрүүнүн ахамияттуу жолдорун актаруу деген федерал хас программаны өлчөүнө өткөрүлө. Программаны узаттабыз.
Rossiyadan bildirilen malumatlar. Oktyabr ayının 27-sini Ukrayna'da gezikli parlament saylavlar ötkerilgen. Ukrayna'nın orta saylav komisyasını protokollarını 25%'ini malumatlarına göre Premier Arseniy Yatsenyuk'nu Halk Frontu alla yürüy. Saylav uçulanı 21% %69%'ini tavuşların algan. Pyotr Poroshenko uçun busa saylav uçulanı 21% %63%'i tavuş vergen. Saylavlarda dağı da 4 partiya ortakçılık etken. Saylavlarının tolu hasilleri hakkında biz sizge gelegen berilişleri bizde aytacak biz. Bugün oktyabr ayının 29-unda Brüsselde Rossiya Federasiyasını, Avropa Sovetini ve Ukrayna'nın gaz masalasına bağışlanan 3 yaklı yoluğu ötkerile. Eskerilgen masalaga bağışlanan yoluğu Brüsselde oktyabr ayının 21-inde ötkerilgen bolgan. Tek şu yoluğunu barışına Ukrayna Rossiyadan alğan gazını hağın töleugö baylaulu masala tiyişli natija bermegen. Baliki bugünkü yoluğunu barışına bir hasilge yetişerler. Rossiyanın da Ukrayna'nın da arasında bu saat gırazisizlik, Ukrayna 7 ayını uzağına kullanan gaz için Rossiya'ya hağın tölemegeni. Rossiya ve Ukrayna söyleşüler ötkerecek. Eurokomisya busa Avrupa Sovetini genişinde kullanan gaz için Rossiya'ya tölemege kredit vermeğini hakkındağı masalanı arağa salıp oylaşacak. Programmanı uzatabız, yerlerden bildire. Buynaz şaharda Oyna Arganım Negen 3. Respublika Festivali ötkerilgen. Dağıstan Respublikanın Madaniyat Ministerliğini Respublika Yaratıvçılık Üyünü, Buynaz Şahar Administrasyasını Madaniyat Bölügünü Sipteçiligi bulan ötkerilgen şo festivalda Buynaz, Baba Yurt, Lavaşa, Tarumov Rayolanı, Buynaz, Kızıl Yurt, Kaspis Şaharlanı kollektivleri ortakçılık etken. Bu çara Kuğuna Canım Negen Halkara Merdeşli Muzika Proyektini ölçeğine ötkerilgen. Festival Dağıstanlı halklarını ve madaniyatlarının dostluğunu ülgü Aslı halda yaş örümleri arasında halk yaratıcılığın yaymak muratta ötkerilgen. Kızılyurt şaharına administrasyasını bilim beri masalarına karaygan bölügü, ana tillerini aburun, okuvçuların pahmuların arttırmak üçün 7-10 klaslarının okuvçuların arasında ana tillerde yazılgan şiirlerini okuv konkursunu ötkerilgen. Şaharının 7 nömerli şkolasına ötkerilgen konkursta şkola bölükte aldığı yerlerini algan okuvçular ortakçılık etken. Kumuk tilde şiirler okugan 1 nömerli şkolanın 7 klasının okuvçusu Aygül Acamatova 1. yerini, şo klasının okuvçusu Ayzanat Abukayeva 2. yerini, 5. gimnaziyanın okuvçusu Aminat Mustafayeva busa 3. yerini algan. Konkursunu barı da ortakçıları savgatlangan ve okulgan şiirler Yoldaş gazetke ve Karçıga jurnalga iberilgen. Хасайурт шаһардагы Дагыстан Пачалык Педагогика Университетинин филиалына районнун школаларынын завучуларыны 2014-2015 окуу жылынын ахамияттуу жолдору, борчлары ва масаалары деген темага багышланган семинар өткөрүлгөн. Хасайурт районунун билим берүү управлениясынын маалымат методика центринин директору Зарема Пашаеванын жолбашчылыгы менен өткөрүлгөн семинарны барышында школалардын завучлары иш планларын, программаларын түзүүгө, окуу программаларын, китепларды сайлоого, календар тематика планларын, школа олимпиадалар өткөрүүгө байланыштуу документацияны түз курууга байланыштуу көп пайдалуу дарстар алган. Бүгүнлөрдө чалтык кайтаруу кызгын күйдө жүрүлүп тура. Быйыл республикада 13200 гектар жерден чалтык кайтарма көз алга тутула. Шобуса 2013 жыл менен теңештиргенде 40%ге артык. Хасайурт районуна 445 гектар жерге чалтык чачылган. Районуна аслы халда чалтыкчылык менен Нуровна атындагы унитар предприятиеде машгул боло. Олар 98 гектар майданга чалтык чачкан.
Аджиевне атындагы унитар предприятиеде 78 гектар предприятиеники, 269 гектар адамланыки. Хозяйствону елбашчысы Арсенгерей Алиев, ижарачы Азамат Алиевне участкасына барып, иштени барышы булан таныш була. Булар чачкан 60 гектар чалтыгыны кайтарууга киришкен. 1 гектардан 35 центнер түшүм алмага көз алга туталар. Бүйерде булай спорт маалымат. Олимпия оюлланы 3 керен чемпиону Бувайсар Сайтиевны саугатына Красноярск шаарда өткөрүлгөн ярыштарда ортакчылык этип, дагыстанлык спортчулар 2 алтын ва 3 күмүш медальдар казанган. Biz yanılıklar degen malumat programmanı berdik.